Көптөрү кантип кетсем деп жүрөт, а мен тезирээк сага келсем деп жүрөм. Сага келүү тириликтин милдети эмес, жүрөктүн милдети. Эл менен, туулган жер менен учурашуу моюндан баскан парыз эмес, ал мен үчүн көзгө сүртөр дары. Мен үчүн чет жерге бараткандар эмес, туулган жерге келаткандар бактылуу. Ошол үчүн мекенине бараткандарга багыштадым китепти. Кудай адамзатты жаратсын, а экөөбүздү эне жаратты дүйнөгө. Ошол үчүн энеге арнадым китепти. Турмушта көп максат болоорун билчүмүн, бирок айылга аман эсен жетүү деген түбөлүктүү тема жашаарын түшүнбөпмүн. Көрсө, айылыңа баруу Меккеге баргандан артык парыз экен. Башатты унутпа деген добуш экен. Эми билем, эми терең түшүнөм. Сенде 2 күндүк дем калды десе, акыркы дем туулган жерден чыгыш керегин. Сенден жаралганды айт, сенден бакыт таап, акыры сенден бүткөн өмүрдү айт, төрөлгөн жер. Буйрусун ошол өмүр. Мен башка жакта карыгым келбейт, башка жакта калгым келбейт. Таштан күмбөз буйраттыр, бирок тилегим сөздөн куруш күмбөздү. А сөзүмдүн көбү сен бол, тоолор, сен бол, Кыргызстан, сен болгун кичи мекеним. Мен бул өмүр үчүн да, кийинки өмүр үчүн да жашап жатам. Сен бул өмүрдө мени менен болосуң, мен кеткен соң сөзүм менен болосуң. Көп асыл адамдарымды ушул Кош Төбө айылымдан таптым. Көп асыл адамдарым дал ушул айылымда түбөлүк уктап жатат. Тирүүң менен да, тирүү эместериң менен да ыйыксың сен. Мындай жер жана мындай жердин асты ааламдын башка бир да бүктөм чекитинде жок. Ал сенсиң, ал сенсиң, ал сенсиң, айылым. Туулган жер, сенден кетүү тилек болгон эмес мага, ал тагдыр болгон. Сенден алысташ максат болгон эмес мага, ал тагдыр болгон. Бирок тагдырдын баарын бешене жазмыш жасабайт, жарымын адам өзү жасайт. Демек, бир кезде кетсем, эми кайтып келемин. Алыстарды жакындатамын, үзүлгөн жиптин көзүн таап улаймын. Жазмышка шылтоо кылбаймын. Сен да ошент, сен да ошону милдет кыл, алыстагы тирлик кылган тууганым. Женева, Швейцария. Сен түсүң менен Ала Тоого окшошсуң, бирок тузуң окшош эмес. Тоолор менен окшошсуң, бирок тоолордун да жүрөгү бар, жүрөктөрү окшош эмес. Көлдөрү бар Ысык көлдөй, бирок тереңдиги окшош эмес. Жаздыктай мамык жашооң бар, бирок ал жашоо меники эмес. Меники эмне? Максат менен тилек, ниет меники, короп аткан өмүр меники. Женева, Швейцария. Бирок сага ыраазымын, карыздармын. Кайдагы Кош Төбөнүн карасы дебей, курган менин апама окшоп, көкүлдөн сылап койгонуңа, үй бүлөм менен батырып, ак дебей, кара дебей кучак жайып тосконуңа. Бул кебим ааламдагы жер жөнүндө, анан дагы сен жөнүндө болду, туулган жерим. Эми дагы сен жөнүндө боло берет, анан дагы сен жөнүндө, тууганым.